Вперед долбоору менен бул биринчиден, бул Тилек Токтокожоев өзү келип, биз менен таанышып, бизге проектисин көрсөттү. Бизге абдан жакты, тем более бул бекер консультация болду биз үчүн. Вперед компаниясы менен иштегенден кийин биз көбүнчө жылуулукка басымдык кылдык, потолокторду жаңырттык, дубалдарын жылууладык, анткени келген клиенттерге, кардарларга жылуу болуш керек. Кышында жылуу, жайында болсо салкыныраак кылыш үчүн ушул проектти биз жактырдык да. Жылуулаганыбыздын себеби, биз көбүнчө көмүрдү колдонбогонго аракет кылып атабыз, анткени смог, түтүн болуп, элге да зыян. Ошон үчүн биз ушул жылуулукту көбүрөөк колдонуп атабыз. Кийинки пландарыбыз ушул, бул жакты бүткөндөн кийин жаңы залыбызга дагы ушундай эле технология менен жасайбыз. Анан солнечный панелдерди койгонго аракет кылабыз. Бизде эми баягы экологияга биздин ресторанда баягы зыян келтирген эле бул түтүн да. Ошон үчүн биз көбүнчө электроэнергияга өткөнгө аракет кылып атабыз.